бүгүн мен сиздерге YouTube 1000 просмотрга канча акча төлөп берет, ошол тууралуу айтып бермекчимин. Ал үчүн ар бир ютуберде творческая студия деген бар, ошого киребиз. Бул жактан доходу канча просмотр болуп атканын баардык статистиканы көрүп турса болот. Бул жактан ушул баскычты басабыз. Анан доход деген бөлүмгө киребиз. Ушул жерден өзүңүздөрдүн доходуңуздарды карайсыздар. Эми меники монетизация күйгөнүнө ровно 1 жыл болду. Эми 1 жылда мен канча доход таптым. Бул жактан последний 365 күндү карайм. Мынакей болгон доход ушундай. Мисалы средний эсептегенде мына декабрда 805 экен. Андан кийин январда 883, ошентип мынакей эң чоң доход мынакей ноябрда 15 доллар алып келиптир. Меники эмнеге аз? Себеби өтө деле просмотр албайт. Башка контентте тарта турган болсоңуздар, мисалы тамашалар болобу, кинонун үзүндүлөрү болобу, кыскасы башка форматта тарта турган болсоңуздар, ошол форматта көбүрөөк просмотр алат дагы көбүрөөк сиздерге акча алып келет десек болот. Ошондой эле мейли ушундай эле акча табуу боюнча формат болсун, бирок көп убакытта, кандай десем, аз аралыкта тез-тезден видео киргизип турсаңыздар, анда дагы көбүрөөк просмотр алып, көбүрөөк акча тапсаңыздар болот. Эми мынакей толук ойдон эми доходду көрсөтөйүн бул жактан. Ошол 1 жылдын ичинде канча алып келгенин. 1 жылдын ичинде мынакей 102 доллар. Сом менен эсептегенде 10 миңге жетпеген акча, 8-9 миң. Эми ойлонуп көрүңүздөр, YouTube тартып акча тапса болот экенби же болбойт экенби. Бирок башка контент боло турган болсо сөзсүз түрдө тартсаңыздар болот. Азыр мен сиздерге өзгөчөлүктөрүн да айта кетем. Эми ушул 102 долларды табыш үчүн мен канча просмотр алдым. Акыркы мынакей бул жагынан да 365 күндү карайм. Мынакей 435 миң просмотр алыптыр. 435 миң просмотр. Эми ушуну эсептеп көрөлүм. Мынакей 102 долларды бөлөбүз. 102,2 деп турган. Так, 435 миң просмотрга. Анан көбөйтөбүз 1000ге. Себеби 1000 просмотр үчүн эсептеген атам. Средний эсептегенде 0,23 доллар алып келет экен. 0,23 доллар. 0,23 доллар 1000 просмотр кыла турган болсоңуздар, средний сиздерге кыргыз контент үчүн 0,23 доллар. Эми сом менен эсептесек канча болот? Көбөйтөбүз, мисалы 84,7ге. Сом менен эсептегенде сиздер 1000 просмотр кыла турган болсоңуздар, сиздерге YouTube 20 сом төлөп берет деген сөз. Өтө эле аз. Эми бул жактан кээ бир видеолорду көрөлү. YouTube'да бир өзгөчө нерселер бар. Мисалы, кээ бир видеолоруңуздар просмотр аябай жакшы алат да, ошол бойдон ошол видео просмотр алып, акча таап кете берет. Менде мисалы могу TikTok Free боюнча эң алгачкы чыгарган видеом ушуга чейин просмотр алып келет. Азыр мен ошол видеону дагы көргөндөн уялам, себеби аябай начар тартылган. Бирок ошентсе дагы просмотр алып келет ушуга чейин. Эми бул жактан карайлы. Ушунун среднийин эсептейли. Бул жактан карай турган болсоңуздар, 76,6 миң просмотр алып келиптир. Так, башынан баштап давайте биз эмесин көрөлү. Акыркы 365 күндүкүн көрөлү. Ошондо мынакей акыркы 365 күндө 53,414 просмотр алып келиптир. Эми доходун көрөбүз. Доходду болсо бул жагынан доход деген бөлүмгө киребиз. Так, 365 күндө 17,125 17,125 доллар алып келиптир. Эми эсептейбиз мынакей бул жагын кайра бир сыйра көрүп алалы. 17 тиги жагы ошондой болду. Бул жагы болсо 53,414. 53 миң. Мейли 53 миңди эсептедик. Бул жагы болсо 17,125. Эми 17,125ти бөлөбүз 53 миң просмотрга. Көбөйтөбүз 1000ге. 1000 просмотр. Ошо мынакей болжол менен эсептегенде 0,32 деп эсептесек болот экен. Кыргызстан үчүн 0,3 доллар. 0,3 доллардан деп эсептеп алсаңыздар болот. 0,3 доллар 1000 просмотр үчүн 0,3 доллар сиздерге доход алып келет. Ошондуктан сиздер көбүрөөк акча табыш үчүн көбүрөөк просмотр алышыңыздар керек. Бул жактан анан дагы карай турган нерсе акыркы күнүңүздөрдүн көрсөтүп берет. Мисалы 48 сааттын ичинде канча просмотр алып келгендигин көрсөтүп берет. Мынакей 48 саатта азыр көрсөтөйүн бул жактан. Мынакей. Бул жактан мынакей 2981 просмотр. Ошондо күнүнө меники 1,5 миңден эле просмотр болуп жатат. Эгерде сиздер күнүнө 1,5 миң просмотр кыла турган болсоңуздар, анда сиздер YouTube'дан укмуш доход табам деп ойлонбой эле койсоңуздар болот. Аз дегенде күнүнө 5 миңден, 10 миңден просмотр ала турган болсоңуздар, ошондо сиздер бул жактан иштеп, жакшы иштеп, акча тапсаңыздар болот. Так мынакей YouTube биз үчүн аз төлөйт. Анан ушул эле просмотр үчүн Россияда, мисалы 1000 просмотр үчүн Россия бизге караганда 4 эсе көп акча төлөйт. Мисалы 1000 просмотр ала турган болсоңуздар, Россиядан сиздерге 1,2 доллар алып келет. Ал эми
Россияга салыштырмалуу эгерде сиздер англисче контенттер тартып турган болсоңуздар 10 эсе көп алып келет. 1000 просмотрга сиздер 12 доллар табасыздар. Кыргызча сүйлөп туруп сиздер видео тарта турган болсоңуздар анда 0,3 доллар. Орусча сүйлөсөңүздөр 1,2 доллар, англисче сүйлөп турган болсоңуздар 12 доллар алып келет. Анан акчаны болсо 100 доллардан ашкандан кийин чыгарсаңыздар болот бул жакта YouTube'дан. Андан сырткары бул жакта менде Студ школ деген канал бар. Бул жакта меники 17 000 подписчик бар, бирок доход аябай эле аз. Бул жактан карап көрөлү доход дегенди, анан айдар боюнчасын карап көрөлү. Кайсы айда мына меники бул жагы вообще эле өтө эле аз акча келет. Андан сырткары русский язык деген канал бүгүн көрүп аябай таң калып калдым. Бул жакта эле өтө эле аз алып келиш керек болчу, бирок мынакей акыркы учурду карай турган болсок, русский языктын доходун бул жакта 2 адам биригип ачканбыз каналды. Караңыздар. Мынакей бир күндүн ичинде 10 доллар алып келип атат. 10 доллар дегенибиз ошондо 800 сом. И андан ары эгерде ушундай кете турган болсо, ушундай темп менен кете турган болсо, бир айдын ичинде 300 доллар алып келет деген сөз. 300 долларды көбөйтөбүз. Мисалы 300 долларды көбөйтөбүз 84,7ге. Так, 300 көбөйтүлгөн 84,7 дей турган болсок, бир айдын ичинде эгерде жакшы просмотр ушул бойдон кете турган болсо, 23410 сом сиздерге алып келет. 23410 сом демек доход алып келет экен. Эгерде сиздерге ушул видео пайдалуу боло турган болсо, сөзсүз түрдө класс басыңыздар жана каналга катталып коңгуроonu жамдырууну унутпаңыздар. Эгерде ушул YouTube боюнча суроолор боло турган болсо, ушул видеонун комментарийине калтырыңыздар. Кийинки видеодо балким эгерде өтө көп просмотр алып ушул видео көптөгөн суроолор боло турган болсо, YouTube тууралуу сөзсүз түрдө кайрадан видео тартканга аракет кылам.